Ассалому алейкум. Биз кечээ күнү сиздердин аманатыңыздарды жеткирип, экинчи жолу балдар үйүн зыярат кылып келдик. 200 баланын жылмаюусуна себепчи болгон ар бир инсандан Аллах Таалам ыраазы болсун. Бул жашоодо таза жолду танда. Мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра.